Ассалому алейкум, урматтуу достор, жылкы сүйүүчүлөр! Биз бул чыгарылышта Ноокаттын центринен десек да болот, Кара Турпак айылынан Салакияга бир Европа жылкысы келиптир. Өспүрүм, документтери менен сиздерге бир толук маалыматын беребиз. Эгерде өспүрүм жакса, келип көрүп, соодалашып, баалашсаңыздар болот. Өспүрүмдүн ээси Салакиядан бир маалымат сурайын. Сиздер менен чогуу баасын, толук маалыматын көрөбүз. Салаке, ассалому алейкум! Алейкум ассалам. Ден соолук, иштериңиз жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат. Ушунда токточу, Касым. Токточу, Касым ушу. Ден соолугуңуз жакшыбы, ака? Жакшы, рахмат. Тынчсызбы? Иштериң жакшы болсо. Өспүрүмдөрдүн, иншалла, акыркы учурда алики европалар чыгып калды го негизи, а? Сандан сыпат кетти азыр. Сандан сапатка тең, а? Колуңузда китеби турат, бир көрөлү эми. Документ мына, Садило. Ачыңчы кана. Мына. Мына атаны не дейт? Мен РУ дейм, мен түшүнбөйм да мындай. Ооба, ачың ана, бизге ана параметри туура келсе болду. Мына ошондо мына параметрлерин кара мына. Кашкасы бар, пешенесинин дагы бар. Дагы бар. Баарында жок, кара мына. Мына. Ана, достор, ошондо жылы канча экен? 10-айда. 2023 болсо, бул, ака, эки жашар, жазга бышты экен да ушунда, а? Жазга 3 жашар экен да. Машалла. Кара, формаларды кара, Садило. Формалары зор экен да. Муну мингенине бир апта болду, Садило. Мингенине бир жума болду, ака? Жаңы үйрөнчү экен да. Жаңы үйрөнчү. Жаңы үйрөнчү экен. Ооба. Мына кабактар, караңыздар, эй. Кабактар өзгөчө да. Кабактары өзгөчө экен. Көкүрөк мүчөнү бир көрүңүздөр. Туяктарында айып жок бака? Туяктары айып жок, уба суба жашабайт. Жашабайт, а? Кудай кааласа. Так, бою деле бойлуу. 70ке жакын, Сайдила. 1,70ке жакын чыгып калат. 67, 66 чыгат да. Уровень бар, өлчөп ала берет. Уровеньди өлчөп алат. Ооба. Анан кандай ден соолугу? Ден соолугу жебич бар жогу сыртында чыгып турат. Кара мына. Тай өзү айтып турат. Ака, бул Кыргызстанга келгенине канча болгон? Кыргызстан келгенине жакында эле келди окшойт. Жакында эле келдиби, а? 4-5 ай болду окшойт. Айдачы, Касым. Экинчи өдө. Ошо жаңы үйрөнчү экен, а? Ооба. Жаңы үйрөнчү экен. Европа. Бир алиги аткармайм, өспүрүмдөн тарбиялайм дегендер үчүн экен да, Салаке, а? Касым. Эле коебуз, Сайдила. Баасы деле жакын айтылабы дейм, а? Ооба. Сата турган кылып эле айтабыз. Максат сатыш. Жакын. Ана, ушундай токточу, Касымбай. Машалла, машалла. Анаке. Ана, достор. Жооштугу жоош элеби, Касым немеке? Салаке. Канчага коебуз эми баасын, ака? Баасы тоголок 10 000 доллар, Сайдила. 10 000 доллар. Ооба. Бүгүн кызматтамын. Только акция болуп атат. Бүгүн акция ака? Ооба. 10 000 доллар кеми бар. Соодалашып, баалашам дегендер Салаканын телефон номерине байланышка чыгып көрүңүздөр. Бир зор өспүрүм издегендер үчүн экен да. Анан дагы буга улай бир полторашка бар, а? Ооба. Полторашка бар, а? Экинчи номерде, достор, полторашка бар. Аны башка жерден көрсөтөбүз. Кеттик. Так, достор, эми Салаканын экинчи номердеги торкашка, бул дагы Европа тай. Европа. Бизде документтери менен баардыгы колубузда турат. Мына кашкасы бар экен. Параметрлерин бир дал келтирип алсаңыздар болот экен. Туулган жылы апрелдин 20сында, 2024. Ошондо 2026 апрель айына барып 2 жашка толот экен да. Полторашка экен. Салаке, ошондо жашы 1,5 жаш экен, а? Экинчи номер, калдатай. Европадан келгенине канча болду эми бунун? Бул келгенине бир 3-4 ай болду да. 3-4 ай болду. Машалла, зор, зор, зор. Бою канча чыгат, Салаке? 1,65 чыгат. 1,65 чыгабы, ака? Ана, достор. Зор өспүрүмдөр издегендер үчүн Салакадан, машалла, зор зор өспүрүмдөр чыгып атат. Европанын. Көрүңүздөр. Хап. Бир бир ойнотуп коюң, ака. Машиналар өтүп турат экен да, эми майли. Ушунда болсо дагы көрсөтөбүз. Көрсөтөбүз. Ана, достор. Салаке, эми баасын айта аласызбы? Ооба, Сайдила, жакын эле коебуз буну. 12 000 доллар. 12 000 доллар. Максат сатыш керек. Сатыш керек. Соодаңызды берсин, Салаке. 12 000 долларга 1,5 жашар, бою 1,65, полторашка. Өспүрүм. Европа издегендер үчүн бир чыгарылышты көрүңүздөр дагы, достор. Видео чыгарылышы класс деген белгини басып, ал эми өспүрүмдү соодалашып, баалашып көрсөңүздөр болот экен, иншалла. Салаке, анда соодаңызга береке, ака. Майли, силерге болсо.